Ай, 15и. Иншаллах, кудай кааласа, өзгөрүш айылына келдик, кызыл өзгөрүшүнө. Өзгөрүш айылынын имамы. Биз бир жума мурун айттык эле, ушундай аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн болсо, бизге мечитке чогултуп бериңиздер, бизде Каракөлдөн берешен адамдар көп кийим бергенин себебинен биздин магазинибизге батпай калды, анан бул жака келип кичине Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жардам берип коелу деп, ушул кийимдерди ким берген болсо, ошолорго видео отчет берип коелу дегенбиз. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, 2018-жыл, 7-ай, 15и. Бисмиллахи. Алла Таала мактоолорду айталы жана сүйүктүү пайгамбарыбызга салам жана салаваттар болсун. Аллага шүгүр, мына биз Кызыл өзгөрүш айылында Абдырахмат мечитинде турабыз. Бул жерде турганыбыздын негизги максаты мына Каракөлдөн келген мына аз камсыз болгон адамдарга керектүү, ушу муктаж адамдарга ушул Каракөл шаарынан келген тургундарынан берген эмесин таркатып атабыз азыр. Алла Таала ыраазы болсун ушу Каракөл шаарында берген адамдарга, кайрымдуулук кылган адамдарга Алла ыраазы болсун. Кудайым береке берсин, тилеңерди берсин, ушу садака кылыпсыздар. Ушу Алла ыраазы болсун. Өткөндө да келип таркатты эле балдар, эми мына дагы келип таркатып атышат бүгүн. Алла ыраазы болсун иншалла. Жакшы. Ушундай эмелерди көп кыла бериңиздер, жардамыңыздар тие берсин. Канчалык Аллага берсек, Алла көбөйтүп берет дейт. Алланын жолуна берсек, Алла көбөйтүп берет. Садака ар бир бале апаттан сактайт дейт. Ошон үчүн иншалла көп жакшылык. Алла ыраазы болсун. Мейли, айланайындар, ушинтип эл журтубузда силер окшогон чыгаандар көп болсо деп тилейбиз. Анткени биз жашоодо өзүбүздүн күнүмдүк турмушубуз, оокатыбыз канчалык өтүп атканы менен, мынандай жаш элмесчиликте жаш калган адамдын баардык адам азыр өз иши менен алектенген убак экен. Биз кандай өзүбүзгө болот дегенде деле ар кандай жетишпестиктер болуп калат. Ошого азбы көппү болгон салымыңарды кошуп, өзүңөрдүн ниетиңер менен келип аткан, ушундай уюм түзүп аткан сиздер окшогон жаштар өнүп өсө берсин, айланайындар. Ар дайым тилерибиз жакшылык, ишиңерге ийгилик, өзүңөргө ден соолук. Анан биздин мына эл журтубузда таанып билип аткан адамдар алып келип атыптыр. Ошого окшогон туура түшүнгөн адамдарга көп жакшылыкты, көп ден соолукту, өмүрдү, баардыгыңарга ишиңерге ийгиликти каалайбыз, айланайындар. Ак жолтой болгула. Бул окшогон жакшылыкты эл журтубузга көп бере бергиле, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, ишиңерде ийгилик болсун. Кудай ар кандай аламаттан сактасын, алжыраган аччылыктан, мүктүрөгөн жокчулуктан сактасын. Кудай Таалам бергенге бере берсин тилерибиз. Ар дайым ушу элибизде ак ниет, чынчыл, жакшы адамдар көп болсун деп тилейбиз. Ар дайым жакшылыкты Кудай Таалам аябасын, эл журтубузга тынччылык берип, мындай жакшылыктардын көбү боло берсин тилерибиз. Ушу ден соолук, айланайындар. Айтканыңыз келсин, чоң.